Азыр ар бир минутта утурсак, бир адам бир адамга жуктурса, биздин утушубуз ушул болот. Кандайсыңар туугандар? Азыр үйдө отуруп алып, ар ойлонуп, бери ойлонуп, анан азыркы дүйнөдө болуп аткан окуялар боюнча бир ой жүгүртүүмдү бөлүшөйүн деп чечтим да. Чынын айтсам, бул коронавирус пайда болгондо, жок, блядь, бул бизге жетпейт на. Бул где-то там, он далеко-далеко. Анан акырындан жылып отуруп, акыры бизди үйгө камап койду на. Анан ары тереңирээк дагы ойлонсом, бул вирустун да пайдалуу жактары бар экен, блядь. Мына мисалы, тазалык сактала баштады, үйгө кут кайта баштады элдер, кут тамак жасала баштады. Кээ бирөө баласы канча жашка чыкканын билип атышат. Кошуналар менен таанышып атышат. Буларды быт деп коелчу, дагы масштабдуураак карасак, планета дем ала баштады. Транспорт токтоп атат, завод фабрикалар токтоп, түтүн чыкпай, атмосфера тазаланып атат, самолеттор учпай атат, планета сүйүнүп атат, сүйүнүп. Анан эң маанилүү нерсе, акчанын артынан түшкөн адамзаты бир орунга токтоп, башына тың деген бир ой түшүп, энеңди турайын. Акча деп жүрүп мен жүрөктү унуткан турбаймынбы, жүрөктү деген бир духовный атмосфера түзүлүп атат азыр. Илия Пижу, кандай дейсиңер туугандар, силердин оюңар кандай? Бөлүшкүлөчү силер дагы. Коронавирустан улам реанимация бөлүмүнө которулган адамдардан пневмония оорусу байкалууда. Бул тууралуу коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын жетекчиси Айнура Ахматова брифинг учурунда билдирди. Белгилей кетсек, 5 февралдан бери 2940 адамдын анализи алынып, 44 адамдан COVID-19 инфекциясы табылган. Мурда бир адам реанимацияда жатса, кечээ дагы бешөө ушул бөлүмгө которулду. Коронавирус жуктуруп реанимацияга түшүп калган жарандардан пневмония өпкө оорусу байкалууда. Алардын кээ бирлери кычкылтык жетишпей кыйналгандыктан реанимацияга которуу зарылдыгы келип чыкты, деди Акматова. Маалымат булагы Спутник. Казакстанда коронавирус жуктуруп алгандардын арасынан бир аял каза болду. Бул тууралуу Спутник Казакстан маалымат жана коомдо өнүктүрүү министри Даурен Абаевдин айтымына таянып кабарлады. Бүгүн коронавирустан Казакстандын жараны аял киши каза болду. Анын жакындарына жана туугандарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз, деди министр. Ал коронавирус өлүмгө алып келиши мүмкүн экенин дагы бир жолу эскерткенин айтты. Азыр болуп жаткан нерсе баарыбыз үчүн сыноо, бийлик жана дарыгерлер айткан эреже жилерди аткаруу керек, деди Абаев. Эске салсак, Казакстанда коронавирусту жуктуруп алгандардын саны 109 жетти. Ал эми Кыргызстанда 44 адам бул илдеттен дарыланууда. Бишкек, Ош жана Жалабат шаарларына өзгөчө абал режими киргизилген. Маалымат булагы Спутник Эжи. Ош шаарынын Жапалак айылында 22 жаштагы келин өз үйүндө асынып каза болду. Окуя 25 мартта түнкү саат 00:30 чамасында орун алган. Маалыматты Ош шаардык ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматынан тастыкташып, буларга токтолду. Ош шаарына караштуу Жапалак айылынын 1997 жылы туулган тургуну өз үйүндө асынып каза болгон. Ал жаш келин Баткен районунан аталган районго келин болуп келгенине болгону 4 ай гана болгон. Учурда бул факты боюнча Ош шаардык ички иштер бөлүмүнүн тергөө кызматы териштирүү иштерин жүргүзүп жатат. Соттук медициналык экспертиза дайындалды, дейт мекеменин басма сөз кызматынан. Өкмөт аскамсыз болгон жарандар жана үй бүлөлөрдү ун менен камсыз кылат. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге ылайык, бул үчүн мамлекеттик материалдык резервдер фондунан 10,000 тонна ун чыгарылат. Өлкөнүн бардык аймактарындагы үй бүлөлөргө ун жеткирүү иши өзгөчө кырдаалдар эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрликтерине, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына жүктөлдү. Өкмөт калктын айырлуу катмарын камкордуксуз калтырбайт жана бардык резервди мобилизациялайт, деп айтылат билдирүүдө. Премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев өкмөттүн атынан медицина кызматкерлерине жана муктаждарга жардам берген ишкерлерге, ыктыярчы уюмдарга ыраазычылык билдирген. Маалымат булагы Спутник Эжи. Кыргызстандын өкмөтү Кыргыз-Кытай чек арасы аркылуу жүк ташууну жандандырууга даярдык иштерин көрүп баштады. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы вице-премьер Эркин Асрандиевдин айтымына таянып кабарлады. Кытайга тийиштүү нота жөнөтүлүп, Кыргызстандын мам органдарына Кытай тарап менен даярдык иштерин жүргүзүү тапшырмасы берилди. Жүк ташууну Торугарт жана Эркештам өткөрмө пунктлары аркылуу жандандыруу пландалууда. Кыргызстандык жүк ташуучулар үчүн шарттарды түзүүнү эске алуу менен бул процесстин механизмдерин
жана алгоритмин иштеп чыгуу тапшырмасы берилди. Кытайдан импортталган товарлардын түзүмүн талдоо көрсөткөндөй, чек аранын жабылышы жеңил өнөр-жай жана текстилдик өндүрүштүн ишмердүүлүгүнө жабдууларды ташууга кыйла таасирин тийгизген деп айтылат маалыматта. Эске салсак, Кыргыз-Кытай чек арасы коронавирустан улам жабылган. Маалымат булагы Спутник кейжи. Алай райондук аймактык ооруканасына тез жардам унаасы тапшырылды. Уна кайрымдуулук уюму тарабынан тапшырылган. Оорукананы учурда Таланбек Бийлекбаев жетектейт. Тез жардам унаасын тапшыруу аземинде Алай районунун акими Замирбек Молдоколов, райондук социалдык өнүгүү башкармалыгынын башчысы Абдиметал Салиев, кайрымдуулук уюмдун мүчөсү Азамат Каленов жана медицина кызматкерлери катышышты. Ошону менен катар кайрымдуулук уюм тарабынан райондогу турмуш шарты оор үй бүлөлөргө жана жалгыз бой ата жей неге 500 кап ун, май жана 10 миң бет кап таратылды. Маалымат булагы Турмуш кейчи. Бүгүн 26 март күнү Таал шаарынын тургуну Ханзада Мусаева миңден ашык бет кап тиктирип, Бакаята районундагы айылдардын тургундарына таратты. Маалым болгондой, бет каптар Кең Арал, Түйтө, Кызыл Октябрь, Ынтымак айылдарына таратылды. Мен Таал шаарында базарлардын биринде кездеме сатып иштейм. Элим мындай күндө турганда четте турбастан жардам берүү максатында медициналык бет каптарды тиктире баштадым. Колдо болгон кездемелерди алып, буйрутма берип, ыңгайлуу, сапаттуу, көп жолу жууп тагына турган бет кап тиктирдик. Бүгүн Бакаята районунун бир нече айылында медициналык үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна аз камсыз болгон үй бүлөлөргө ар бир айыл аймак араларындагы постто турган милиция кызматкерлерине тараттык. Мындай учурда кайдыгер карабоого чакырам, деди ал. Маалымат булагы Турмуш кейчи. Алабукада дезинфекциялоо жүрүп, аз камсыз үй бүлөлөргө азык түлүк таратылды. Алабука району боюнча 530 объекте дезинфекциялоо жумуштары аткарылды. Бул тууралуу райондук мамлекеттик администрациядан билдиришти. Маалым болгондой, райондук санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борбору тарабынан 166, айыл аймактардагы ыкчам ыктыярчылар тобу тарабынан 364 объекте залалсыздандыруу иши жүрдү. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин райондук бөлүмүнүн өрттөчүрүү унаасы менен Актам айыл аймагынын борбордук жана ички көчөлөрүндө дезинфекциялоо жумуштары аткарылды. Үй бүлөлүк дарыгерлер борборуна 1 тонна гипохлорид, кальций дезинфекциялык каражаттары алынып келген. Алабука районунда коомдук абал туруктуу. 25 мартта COVID-19 илдетин алдын алуу боюнча райондук штабтын жыйыны өткөрүлдү жана тиешелүү кызматтарга тапшырмалар берилди. Райондун аймагындагы ар бир айыл аймактарда ыктыярдуу топтор түзүлүп, дезинфекциялоо жумушун колго алышты. Медицина кызматкерлери менен биргеликте жергиликтүү тургундарга үйүнөн чыкпоо боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүүгө да активдүү катышууда. Алабука айыл аймагынын жаштарынын демилгеси менен аз камсыз болгон 40 үй бүлөгө ун жана азык-түлүктөр таратылды, деп билдиришти райондук администрациядан. Маалымат булагы Турмуш кейчи. Баткен облусунда коронавирус менен күрөшүүдө ишкерлер жаштар колдоо көрсөтүүдө. Маалым болгондой, Кадамжай районунда жаштардан түзүлгөн демилгелүү топтор ар бир айылга атайын тосмо коюп, айыл тургундарына өзгөчө кырдаалдын эрежесин сактоо зарылдыгын эскертип, тийиштүү мамлекеттик кызматтарга колдоо көрсөтүүдө. Ал эми Үч Коргон айылынын ишкерлери 200 миң сом топтоп, аймактагы муктаждарга жардам көрсөтүп жатат. Баткен жана Лейлек райондорунун тургундары Кыдырбек Айбалаев менен Эрлан Жалилов аз камсыз болгон үй бүлөлөргө 50 миң сомдук азык-түлүк таратты. Сүлүктү шаарында карылар үйүнө бийикмет уюмдар тарабынан азык-түлүк тапшырылды. Баткен шаарында ишкер Эгенберди Абдрахманов акысыз 6 миң бет кап жана 30 тонна, ишкер Назарали Бурканов 90 тонна арзандатылган ун алып келип, элдин массалык топтолуусуна жол бербөө максатында унга муктаж адамдардын үйүнө мэриянын өкүлдөрү жеткирип берүүдө. Ал эми Баткен районунун тургуну ишкер Артыкбай Кошматов райондун биринчилерден болуп өзгөчө кырдаал жарыяланган Аксай, Актатыр, Самаркандик айылынын тургундарын арзан баада азык-түлүк менен камсыздоодо. Кызыл Кая шаарынын элин ишкер Саитбек Абдикаримов акысыз 15 тонна ун, 3000 дана медициналык колкап, 3000 дана антисептик, 5000 дана беткап менен камсыздоого жардам берүүдө. Мындан сырткары атын атабай жардам көрсөткөн бир катар алты уулдар бар. Маалымат булагы Турмуш кейчи. Thank you.